25ке толдум, эмдиги жылы үйлөнөм, бирок көздөгөн кызым жок. Апам менен телефондо сүйлөшкөн сайын «Кыздар менен сүйлөшүп кыз таптыңбы?» деп сурап атат. Кантип кыз издесе болот шарият жолу менен? Шариятта кыз жигит болуп сүйлөшүү арам болсо, ылайыктуу кыз ала албай каламбы деген чочулоо болуп атат. Бул нерсе менде эле эмес, баардык үйлөнөм дегендердин мүдөөсү. Варианттарды айтыңызчы. Убакыт өтүп, үйлөнчү күн жакындап атат дейт. Охо, ата энелердин ошондой айтканы жакшы эмес, «Кыз таптыңбы?» дегени. Анткени ал жаш бала каяктан тапсын аны? Кыз толуп турат, бирок ылайыгын таба албай калат да. Апасы, тайэжелери, тажеңелери, эже карындаштары, жеңелер, бүт аялдар жамааттын баардыгы, полный состав команда ишке киришиш керек. Анан көрсөтүш керек, бүт айылдын баардыгы ошого кыз тапканга аракет болуш керек. Кимдин анда динден кабары жок болгон, адамгерчиликтен кабары бар да, адамгерчиликтен кабары бар. Алар деген баары бир жаман адам каалашпайт. Эгерде түбү таза, насилдүү болсо, бул динге сөзсүз түрдө келет. Көп диндарга үйлөнүп, кийин бактысыз болуп калгандар да бар, диндар деп, жоолукчан депчи. Анан жоолугу жок, бирок жакшы жердин кызын үйлөнүп, тез эле оруско түшүп кеткендери дагы. Ошон үчүн биринчи тарбиясына караш керек. Пайгамбардын осуяты бар, жанагыдай күлдөбөгө, мусорго өсүп калган кызыл гүлдөн сактангыла деген. Адамдык касиет түзүк болуш керек. Ошон үчүн анан жоолугу жок экен, ондой жок экен, жок, ал баары бир адеп ахлак, тазалык, турмуш тиричиликти карап алат. Анан экинчиден, осуят бере турган нерсе, сен өзүң эркектерден издеш керек, таксырлар, сиз.